Ассаламу алейкум, урматтуу калкым! Биз бул жака келгенибиздин себеби ушул аяш уулубуз Элмарга жардам берүү ниетинде келдик. Элмар менен Элдар бул эгиз балдар. Эгиз балдар 2021-жылы дүйнөгө келишкен, азыркы учурда 3 жашта. Булардын Элмарынын кулагы укпай калганын 9 айында билишкен атасы менен апасы. Бирок буну кийин сүрүштүрүп, сүрүштүрүп, байкаштырып жүрүшүп, дарылатса болот экен. Ошого чоң суммада акча керек экен. Урматтуу кыргыз элим, көп түкүрсө көл болот дейт, садака башта балээң кайтарат дейт. Садака берип, ушул балага жардам беришиңиздерди суранабыз. Биз да классташтары жөн тура албадык, ошо жардам берели деген ниетте келдик. Досубуз болот, досубузга жардам берели деген ниетте келип атабыз. Сиздерден да суранабыз, жок дегенде дуба кылып туруңуздар. 100 сом, 50 сом чөнтөктөн деле түшүп калат. Садака кылсаңыздар, Аллах Таала сиздердин ошо садака бергениңиздердин себебинен бейишке киргизип коер, иншалла. Биз дагы жөн карап тура албай, ушу колубуздан келген жардамыбызды берели деп келдик балабызга. Элмарга чогуу жардам берели. تدوسين المصاحب في.